Кудай сактасын, андай болбой эле койсун, андайдын көбүн көрдүк. Но тем не менее да, вдруг дагы бир переворот болсо, дагы бир эме болсо, курултай эмне иш аткарат? Курултай чогулат да, туурабы? Ошол максатта түзүлбөй атабы бул курултай? Суроомо жооп берип койсоңуздар. Мына мен жанатан бери жана бир жылдык дегенде, анан бир жолу дегендин маанисин түшүндүрө албай атканга сиз өзүңүз жооп бердиңиз. Мына мен дагы ошону айта албай атам. Кудай андан сактасын. Эгерде жанагыдай абал, күтүүсүз абал болуп калса, шашылыш түрдө могу мыйзам кабыл алынгандан кийин элдик курултай чакырылат. Мындайча айтканда, элдик курултайдын делегаттары келет дагы, ушул маселени өткөндөгү немеде, өзүңүздөр билесиздер, Жогорку Кеңештин депутаттарынын баары кетип калган, бийликтин бир да өкүлдөрү калбай калган. Ошондой элдин үнүн уга турган башка бутак жок болуп калган. Ошондуктан могу бир жылдык мөөнөт деп айтылып аткан ушундан болуп атат, урматтуу депутаттар. Жообуңузга рахмат. Мен адашпаптырмын да. Мунун маңызы ошого баратасыңар да. Ушундай ситуация болсо, Жогорку Кеңеш же башка болбош керек, силер топтоло калышыңар керек дагы, Кыргызстандын келечегин же болбосо ошол ИО президент деп коебузбу, башка болот, каяк кандай деген максат алып баратасыңар да. Мына өзүңүз дагы азыр мойнуңузга алдыңыз. Негизи түп тамыры ошондо, туурабы? Вдруг эми, Кудай сактасын, андай болбосун, ошондой боло турган болсо, чогула калыш керексиңер. Туура, дагы бир жолу айтып атам, сурай берейин, мойнуңузга алып атасыз да, э? Максат ошондой да, туурабы? Эми баш мыйзамдын өзүндө жазылып турбайбы? Жок, азыр дагы айтып кеттиңиз да, ооба, ошондой түшүндүрө албай атам бир жылга деп, бийлик туурабы? Бутагынын ээси эл деп турат. Мындайча айтканда, баардык бийлик элдики, а элдин өкүлдөрү келип чечим чыгарганга толук укугу бар. А Жогорку Кеңеш ким анда? Элдин өкүлү эмес? Эми Жогорку Кеңеш жөнүндө бул жерде маселе болгон жок. Жогорку Кеңеш өткөндө качып кетип таппай калбадык беле? Жок, качып кетпей эле, ошо Жогорку Кеңеш чечим чыгарып берди. Чоң рахмат, мен суроомо жооп Мекенбек алдым. Акимович, Мен суроомо жооп алдым. рахмат сиздин сурооңузга. Чолпонбек мырза, агай, курултайдын мыйзамы алдыга койгон максаты эми ачылды окшойт. Мына сиздин акыркы сөзүңүз менен бүт баардык ойлор. Мекенбек Акимович, чоң ыраазычылык билдиребиз. Айтылбай турган сөз эле айтылып кетти, өзү эле болуп атат окшойт. Эми мындай маселени койсоңуз, Жогорку Кеңештен бул мыйзам кандай өтөт, кандай жок. Ар бир сөзүбүздү бир ойлонуп сүйлөйлү, урматтуу чакырылгандар, урматтуу депутаттар. Боло алайын деп бир суроо берип коелучу, каяка качып кетти, ошону айтсаң. Каяка качып кетти, сиз айтыңызчы ошону. Бир. Мен сиздерден бир нерсени Жок, суранам. депутаттарды эл угуп атат да, депутаттар качып кетти дейт. Каяка качып кетти депутаттар? Айтып бергилечи, кимдер айтасың? Каяка качып кетти деп кимдер айтты? 3 жолу төңкөрүштө бүт чет өлкөгө качып кеткен. Өткөн төңкөрүштө айтып коюңузчу, каяка качып кетти депутаттар? Алмазга качып кетпеди, чет өлкөгө качып кетпеди. Бир жума чогулта. Ысык-Көл гостиницасында отуруп ким чечип берди? Ал бир айдан кийин Бишкек талкаланып өрттөнгөндөн кийин, анан кийин келдиңер. Урматтуу чакырылгандар, урматтуу чакырылгандар, урматтуу депутаттар. Эгер эме болсо, Чолпон алайын да, чыгып кетсинчи буяктан. Сиз ким элеңиз, атыңыз? Туура эмес да. Чолпон Алиевна.